Кыштын соңку айынын алгачкы жумаларында эле күн жаз келгендей жылыды. Бирок жаратылыштын бул көрүнүшү айрым аймактарга залалын тийгизди. Тоолуу аймактарда кар эрий баштады. Анын кесепетинен Талас облусунда арыктардан суулар ашып, сел жүрдү. Кара Буура районунун Аманбаев жана Бейшеке айыл аймагынын Балыкчы айылындагы 60 турактуу суу каптап, 1,5 чакырымдык ички жолдор бузулду. Аз 5 маанын катталасыптан 5 маанын элдери баары талаага чыгышып, баарын жана мурунку фасол эккен эгиндердин талааларына жигип, өттөрүнө суунун күчүн жоготуп атат. Коркунуч бүгүн да кайталанды. Кара суу дарыясынын суусу ашып, Бакай Ата районунун Боотерек айылындагы бир чарбалык курулуш жабыркады. Мындан улам айыл тургундары дарыянын жээктерин бекемдеди. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги спутник менен алынган видео аркылуу аймактардагы абалга көз салып дароо чара көрөт. Учурда Таласта болгон сел кесепетин жоюунун үстүндө иш жандуу жүрүп жатат. Бул иштерге жергиликтүү тургундар да тартылууда. Акчам штабтар түзүлгөн жергиликтүү бийликтердин негизинде азыр иштер алып барылып атат. Талас областында мисалы азыр өтүп турган болсок, жүздөгөн адамдар ишке тартылып, анын ичинде да жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү бар, жергиликтүү калктан да тартылган. Температуранын жогорулашынан Ала Бука Канышкыя, Красная Горка Акташ, Мырзаке Алайкы Унаа жолдорунда кар көчкү жүрүп жолдор тазаланды. ӨКМ жакынкы күндөрдө тоолуу аймактарда бул кооптуу абал сакталары маалымдайт. Бишкек Ош Унаа автожолунда кар көчкү түшүлүсү, андан сырткары Мырзаке Каракулжа Алайкы, Ала Бука Канышкыя, Кировка, Бишкек Торугарт ушул жолдордо жана кар көчкүсү түшүшү активдештүүсү күтүлүп атат. 12-17 февралга чейин аба ырайынын кескин суукташы да күтүлүүдө. Чүй, Талас, Ош, Жалал-Абад жана Баткен облустарында мезгил-мезгили менен жаан жайт. Тоолуу аймактарда кар түшөт. Нургүл Жумабекова, Тимур Сыдыгалиев, Коомдук Биринчи канал.